Асыл апам, өмүрүмдүн тумары, бир өзүңүз ырыскымдын унары. Сизсиз, апа, бир тыйынга арзыбайт бул жашоонун мага бир да жыргалы, деп Жалал Абад облусуна караштуу Кара Көл шаарынын ардактуу тургуну, азыркы учурда Воронеж шаарында төрүбүздү көрккө бөлөп жаткан апабыз Анаркон Журабаевнаны жаз менен бирге кирип келген 67 жаш сыйлуу курак мааракеси менен куттуктайбыз. Баарыбыздын эң кымбаттуу апабыз, урмат сыйды бир өзүңүзгө арнайбыз. Кайгы капа тартпастан сыйыбызды көрүшүңүздү каалайбыз. Ардактуу апаке, сизге бак дөөлөттүү бакубат турмуш, узак өмүр, чын ден соолук тилейбиз, деп балдары Нурис, Мелис, Эрнест куттукташат. Мээримиңиз бизге төгүлгөн, ак батаңыз бизге берилген. Кабыл болсун дайыма, апаке, жашагылым түшпөй төрүмдөн. Кабыл болсун дайыма, апаке, сый урмат көр ушул өмүрдөн. Бүгүн туулган күнүңүз, апа, ден соолукта жүрүңүз, апа. Узак жашап, өмүр сүрүңүз, сизге каалайт уул кызыңыз. Узак жашап, өмүр сүрүңүз, сиз ар дайым аман жүрүңүз. Таптадыңыз, апа, тулпарды, талпынттыңыз алгыр шумкарды. Апа, сизге таазим этебиз, биз болобуз ата урпагы. Апа, сизге таазим этебиз, биз болобуз ата урпагы. Бүгүн туулган күнүңүз, апа, ден соолукта жүрүңүз, апа. Узак жашап, өмүр сүрүңүз, сизге каалайт уул кызыңыз. Узак жашап, өмүр сүрүңүз, сиз ар дайым аман жүрүңүз. Чоң апасыз азыр бактылуу, тайэнесиз, апа, кадырлуу. Караныңыз бийик биз үчүн, каныкейде апам айтылуу. Караныңыз бийик биз үчүн, Курманжандай апам айтылуу. Бүгүн туулган күнүңүз, апа, ден соолукта жүрүңүз, апа. Узак жашап, өмүр сүрүңүз, сизге каалайт уул кызыңыз. Узак жашап, өмүр сүрүңүз, сиз ар дайым аман жүрүңүз. Бүгүн туулган күнүңүз, апа, ден соолукта жүрүңүз, апа. Узак жашап, өмүр сүрүңүз, сиз ар дайым аман жүрүңүз. Узак жашап, өмүр сүрүңүз, сизге каалайт эли журтуңуз.